Кыргызстандыктардын көбүнүн көңүлү азыр өлкөдөгү саясий кырдаалга эле эмес, улам кымбаттап бара жаткан валюта рыногуна да бурулууда. Өткөн жумада акча алмаштыруучу жайларында доллардын наркы дээрлик 2 сомго кымбаттаган. Валюта рыногундагы мындай олку-солку көрүнүш быйылкы жылы бир нече жолу байкалган. Эл аралык которумдар токтоп калып, ошого байланыштуу токтоп турду, анан кайра система баягы иштеп жаткан система кайра иштеп баштагандан кийин суроо болгон, доллар болгон суроо талап көбөйүп, ошонун кесепетинен көтөрүлгөн, анан улуттук банктын жардамы менен ортодо интервенция кылып, баягы дагы жогорулап кетпеген өзүнүн салымын кошуп кармап калды. Финансы тармагын талдоочу Кубан Чороевдин айтымында өлкөдөгү валюта туруксуздугу улуттук банктын жүргүзгөн туура эмес саясатынан келип чыгары менен түшүндүрдү. Кыргыз сомунун долларга карата катышы үстүбүздөгү жылда бир нече жолу кескин көтөрүлдү. 2020 жылдын 1 январында доллар 65 сомдон сатылса, ал эми жазда 85 сомго чыгып кеткен. Жайында доллар бир аз түшүп, 75-тен 78 сомго жеткен. Ал эми күзгө таяп кайрадан өсүп, октябрь айынын орто ченинен баштап 81 сом 7 тыйындан 81 сом 85 тыйынга чейин жеткен. Учурда 22 октябрга карата курс 80 сом 50 тыйындан алынып, 80 сом 90 тыйындан сатылып жатат. Доллардын кымбатташы негизинен бул улуттук банктын жүргүзгөн саясатынан келип чыгып атат да. Маселен, улуттук банкта биздин акча системабызды реформа жасашыбыз керек. Биз деген дүйнөдөгү белгилүү окумуштуулар айткан ошол валюталык башкаруу системасына өтүш керек деп айтып келебиз. Биз ошол системага өтмөйүн бизде жыл сайын ушундай улуттук валютабыз арзандай берет да. Ал эми улуттук банк өлкөнүн ичиндеги жана тышындагы финансы рыногуна тыкыр көз салып тураарын, зарылдык жаралса тиешелүү операциялар жүргүзүлөрүн айтышкан. РКИ Мерикова, Улукбек Абдиев, 7 канал, Бишкек.